Жогорку кеңештин депутаттары Конституция боюнча референдумду дайындоо тууралуу мыйзам долбоорун 3 окууда кабыл алышты. Жаңы конституциялык долбоордо аткаруу бийлигине кандай айрым укуктар берилет? Кыргыз Республикасында мындан ары аткаруу бийлигин президент жетектейт. Өкмөт деген түшүнүк жок болуп, анын ордуна министрлер кабинети киргизилди. Министрлер кабинетинин төрагасы бир эле учурда президенттин администрациясындагы жетектейт. Президент министрлер кабинетинин жана аткаруу бийлигинин ишинин жыйынтыгы үчүн жеке жоопкерчилик тартат деп аныкталган. Бирок, эгер Жогорку Кеңеш республикалык бюджеттин аткарылышы жөнүндө отчетту канааттандырарлык эмес деп тапса, анда министрлер кабинети жоопкерчиликке тартылат. Министрлер кабинетинин төрагасы өз алдынча саясатты аныктоого, өлкөнүн өнүгүүсүнө байланыштуу чечимдерди кабыл алууга укугу жок. Ал министрлер кабинетинин ишин мыйзамдарга, президенттин жарлыктарына жана анын тапшырмасына ылайык уюштурат. Министрлер кабинетинин төрагасынын кызматтан кетиши министрлер кабинетинин толугу менен тарашына алып келбейт. Бул норма министрлер кабинетинин ишмердүүлүгүнүн туруктуулугун камсыз кылат. Жаңы конституцияда министрлер кабинетинин Жогорку Кеңеш алдында отчет берүүсү жөнүндө жобо жок. Ал эми азыркы конституцияда өкмөт мыйзамда каралган четтерде отчет берет. Жыйынтыгында министрлер кабинети президенттин алдында гана жооп берет. Өкмөт жана Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүнөн көптөгөн механизмдер алынып салынган. Мисалы, премьер-министрге ишеним көрсөтпөө укугу жок. Өкмөттүн курамына жана түзүмүнө Жогорку Кеңеш таасирин тийгизе албайт. Президент өзүнүн демилгеси боюнча министрлер кабинетинин курамын же мүчөсүн кызматтан алууга укуктуу. Жаңы президент шайланган учурда министрлер кабинетинин бүт курамы ыйгарым укуктарын тапшырып берет.